Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurmatli musulman bir tuğanda, hurmatli katılımcılar. Üydün tazalığı erejesin kısaca aytıp keteli. Birinciden siz üyge girip baratkanda oñ butuñuz menen salam aytıp assalamu alaikum warahmatullahi duasın aytıp kiresiz. Sebebi şeytan adamdın jelkesine jabışıp kiret. Kaçan siz bismillahni aytıp oñ but menen kirgende salam aytıp şeytan tolugu menen sırtta kalat dagı siz şeytanı jok üyge kiresiz. Кирген учурда мына ошо адам баласы оң буттан киргенден башталат тазалануу. Киргенде мына ошол үйдүн ичинде өзүбүздү кантип алып жүрүшүбүз керек жана ошол учурда үйдүн ичиндеги шариатка туура келбеген нерселерди үйдүн ичине кармабашыбыз керек. Мисалга арак маселесиби, же болбосо жанагындай бир пайгамбарыбыз айткан кайсыл үйдө сүрөт же болбосо жанагындай ит болсо жаныбар ал үйгө периште кирбейт. А периште кирбеген жерге эмне береке кирбейт. Ошондуктан биз үйдөгү ушундай бир шариятка туура келбеген нерселерди сүрөт, малдын сүрөтү болобу, жаныбардыкы, адамдыкы ушулардын баардыгын биз алып салышыбыз керек. Үйдүн ичин таза кармагында мурун ошо үйдүн ичинде аура, ошо үйдүн ичинде арак ичпеген адам, шарият туура келген пайгамбар сүннөтү менен жашаганга аракет кылышыбыз керек. Ошол учурда баягы үйдүн ичинде рукияны, Куран, көп-көп намаз окуп, көп-көп Куран окуп үйдүн ичинде көп-көп таалим өтүп, ушундай нерселерди кылышыбыз керек. Албетте, жин шайтан ошо толугу менен кирип, ошо үй ошол үй бүлөлөрдү азгырып, ошо үй бүлөлөрдү уруштурганга аракет кылат да. Кээ бир үй бүлөлөр ушундай үйдүн ичине киргенде бири бирин көрө албайт, көргүсү келбейт, урушуп турат, кыжыранып турат, баласы ата энеси баласына жакпайт, баласы ата энесине жакпайт, бир тамак отуруп иче албайт. Көрдүңүзбү үйдүн ичинде ушундай болуп калган, мындай аура жаман болуп калган да, бири бирин жактырбайт. Ошондуктан биз байкаш керек, үйдүн ичинде жиндер да жашайт үйдүн ичинде, балким ал сыйкырланган үй. Ошол эле учурда сиз менен биз ушу үйдүн ичиндеги бүт сүннөттөрдү кылышыбыз керек. Намаз окуп, орозо тиги Куран окуп ичинде. Ошол эле учурда Куран, Рукия, Бакара сүрөсүн пайгамбар айткан Бакара сүрөсү окулган жерде жин шайтан кирбейт деген да. Бакара сүрөсүн коюш керек үйдүн ичине. Өзүбүз угушубуз керек ошо Куранды койгондо кээ бирлери сүйлөшүп, ар жак бер жак кылып жүрө берет, ал туура эмес. Бакара сүрөсүн угушубуз керек. Ошол учурда жүргөндө ауратты жаап жүрүш керек. Үйдүн ичинде жүргөндө адам баласы ауратты жабыш керек. Эгерде ич кийим менен жылаңаш жүрө турган болсок, ошол учурда да жин шайтандар эмне чапсалышы мүмкүн. Ошол учурда кечинде жатарда дагы идиш аяктан пайгамбар хадистеринде келет, идиш аяктардын осторун жаап, чыракты өчүп, светти өчүрүп дегендей, ошолордун баарын кылып, сүннө даарат менен анан кечинде өзүбүзгө дем салып жатышыбыз керек. Мындайча айтканда, үйдүн ичиндеги толук ауранын таза болушу мына үйдүн ичинде жашап аткан адамдардан билинет. Себеби адамдар өзүлөрү ошол таза болсо, ошол үйгө арам нерсени кармабаса, арам нерсени илбесе, арам нерсени такпаса, арам нерселерди киргизбесе, жалаң ошол ибадат, намаз, Куран менен жашай турган болсок, иншалла ал үйдө иншалла эмне таза болуп эсептелинет. Ошондуктан дагы кененирээк маалымат алам десеңиздер, иншалла биздин Сенамет интегративдик клиникага кайрылсаңыздар болот. Бизде бул жерде эң күчтүү устаздар бар, ошолор дагы бир нече суроолоруңуздарга жооп берет. Чоң рахмат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.